Саламатсыздарбы, хабарлардын күндүзгө чыгарылышы менен тааныштырып, түз эфирде мен Альбина Жолоева. Өзбекстандан Кыргызстанга 800 килограммга жакын контрабандалык лимонду алып өтүүгө аракет кылган Кыргызстандын жараны кармалды. Бул тууралуу мамлекеттик чек ара кызматынын басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, кармалган жаран Hyundai Porter үлгүсүндөгү унаа менен жалпы суммасы 120 000 сомдук лимонду Кыргызстанга мыйзамсыз алып өтүүгө аракет жасаган. Ведомстводон билдиришкендей, кармалган жаран административдүү жоопко тартылып, айыппул төлөдү. Бардык документтер толтурулган соң контрабандалык жүк тийиштүү органдарга өткөрүлүп берилди. Соңку эки күндө болгон жер титирөөдөн Кыргызстан жабыркаган жок. Бул тууралуу бүгүн өзгөчө кырдаалдар министрлигинен кабарлашты. Кечээ жергиликтүү убакыт боюнча саат 16:28 очогунда 8 балга жеткен жер титирөө катталган. Силкинүүнүн очогу Ооганстан менен Пакистандын чек арасында Баткен шаарынан түштүк батышты карай 405 чакырымда болду. Кыргызстандын түштүк аймагында жер титирөө 4 балга чейин сезилди. 9 апрелде жергиликтүү убакыт боюнча саат 22:19 кыргыз тажик чек арасында Алай районундагы Бордобо айылынан чыгышты карай 15 чакырымда 6 балга жеткен жер титирөө катталган. Алдын ала маалыматтарга ылайык кыйроолор жана жабыркагандар жок. Ош шаарында 107 маршруттун айдоочулары каттамдан негизсиз четтетилип жатат. Муну иштен бошотулган айдоочулар айтып чыгышты. Алардын билдиришинче 107 каттамга тендер өткөнгө чейин убактылуу көзөмөл жүргүзгөн компания булардын ордуна сырттан башкаларды акчага киргизүүдө. Болжолдуу суммасы 50 000 сомдун тегерегинде. Линиядан четтетилген айдоочулар буга чейин башкарып келген компанияга карайт. Ошондуктан эски кызматкерлерге кысым көрсөтүлүп жатат деген ойду карманышууда. Кененирек Асанбек Каракозов айтып берет. Ушул жылдын 19 январда 107 маршруттук каттамына тендер өткөн. Ага Жеңиштранс жана Сити Лайн юк жоопкерчилиги чектелген коому катышып, экөөнүн тең маршруттарынын саны тендерде көрсөтүлгөн ченге жеткен эмес. Ошол себептүү тендер 3 айга калтырылган. Ал ортодо 107 каттамдын айырма айдоочулары Сити Лайн юк компаниясына кошулуп кетип, иш ташташкан. Ошентип көзөмөлдөө жагы Жеңиштранстан Сити Лайн юкка убактылуу жүктөлгөн. Азыр жоопкерчилик болсо, аларга кошулбагандарга кысым көрсөтүп, линиядан четтете баштады дешет айдоочулар. Эмеден 4-10 бүгүнкү күнгө алды. Мунун дальнейш планда бардыгынан ушан 25 машина шопурда айдаш керек экен. Алардын планычы. Эми Жеңиштранстан менен качканбыз да биз. Ошол Жеңиштранстан качкандардын бардыгы кетиш керек линиядан. Шундай кылып бизди иштен четтетип койду. Тендердин эмесин результатын чоюп-чоюп Сити Лайнга временно өткөрүп берген убактылуу. То тендерам деп. Тендерге чейин, кийинки тендер болгонго чейин бир машина иштен кетилбесин деп талап койгон. АТП-нын жетекчиси Нурлан. Ого карабай, кайтып мына экинчи айдын башында дагы 3 машинаны айдап атат иштен. 3 шопур болуп барсак АТП-га. Мындай майда чүйдө ишингерген мен кирише албайм, өз ара чечишип алла деп койду. Алардын айтымдарында азыркы жетекчилик аларды каттамдан 3-чү ирет четтетиши. Биринчисинде 11 негизсиз бошоткон. Жүргүнчүлөрдү ташуу агенттигинин кийлигишүүсү менен кайра каттай башташкан. Андан кийин 3-өнү, бүгүн болсо аларга 1-өнү кошуп, жалпы 4-өнү каттамдан алып койду. Эми ортобузга сырттан башка адамдарды акчага ала башташты деп даттанышууда. 40 000дан 50 000га чейин алынат ар бир машина. Азыр ошо Сити Лайн жалаң өзүнө караштуу адамдарды алып келип коюп атат. Жеңиштранс менен тендерге барган шопурлардын баарын иштен айдап атат. Бул азыркы тендерге мына азыркы биздин мэрдин кайнысы кызыкчылыгы бар экен, ошонун тиешеси бар экен. Мурунку директорубуз Мырзакматтын ушу туугандары болуп кетет эле алсыраак. Ошого тиешелүү болсун. Айдоочулар кошумчалашкандай, убактылуу көзөмөл жүргүзүп жаткан жетекчилик каттам үчүн акыны да көтөрүп салды. Мурда айына 600 сом болсо, азыр 700 000 ашты. 107 маршрутта транспорттордун саны көп деп айтып келгендиги менен башка айдоочуларды кошуп жатат. Муну тиешелүү кызмат жетекчилигине да айтып билдиришти. Иштен алуу, иштен кетирүү, ошо ишке чыкпай коюу, линияга койбой коюу, ал маселелерине биз апты киришпейбиз. Биз ОСО менен гана иштешебиз. Бүгүнкү күндө ошо Сити Лайн уюктун уюкка берилген 3 айга. 3 айда ал кандай иш алып барса, ошол өзү ошо ОСО өзү чечет. Каттамдан четтетилген айдоочулар 107 маршрутта 15 жыл иштешкен. Көпчүлүгүнүн насыясы бар. Айласы кеткен айдоочулар Ош шаарынын вице-мэрине да кайрылып арыз мууну айтышты.
Осонун жетекчисин таап, жолугуп, ушул ар бир айдоочунун тагдыры жөнүндөгү маселени эмне үчүн мындай чечимди кабыл алып аткандыгын тактап мага билдирет. Сизге Нурлан Абдыкадырович, 2 күндүк мөөнөт берем. Бүгүн мына жумуш күнүнөн барып, эртең эрте мененге мага тактап бардыгын, маалыматты алып келип коесуз. Андан кийин биз кайра дагы эгерде мындай туура эмес мыйзам бузуучулук болсо, эгерде туура эмес бир чечимдерди кабыл алган болсо, анда алып жөнүндө маалымат беребиз. Вице-мер Кутманалы Абдырахман уулу айдоочуларга убактылуу башкаруу жүктөлгөн компанияга азыркы мэр Айтмагат Кадырбаевдин тиешеси жоктугун кошумчалап өттү. Анан мен түздөн түз айтып коеюн, ал CityLine'нин жетекчиси Тимур деген жигит экен, ал таптакыр башка жакта иштеген мэриянын структурасына тиешеси жок адам. Анан эми ар кандай бир мындай каралоондагы бир сөздөрдү таратуундагы бир мындай нормасы болуш керек деп ойлойт. Садиев Мурат деген киши жетекчиси. Мен анын мурунку мэрге туугандыгы жөнүндөгү эч кандай маалыматым жок экен. Ал киши менен иштештик акыркы мезгилдерде и өзү дагы келип мындай эч кандай арыз ушундай бир мурунку мэрдин тууганы болгон үчүн куугунтук алып атам деген бир кайрылуусу болгон эмес. Вице-мер CityLine Юг жоопкерчилиги чектелген коомунун артында Кадырбаевдин тууганы турат деген сөз шайлоо алдындагы саясий оюн болушу мүмкүндүгүн кошумчалады. Ал эми 4 айдоочунун линиядан четтетилишинин себептерин тиешелүү кызмат тилектеп, ошого жараша чара көрүлөрүн белгилеп өттү. Асанбек Каракозиев, Айдина Досунбетова, Азам Узуреков, Антымак. Ал эми CityLine Юг жоопкерчилиги чектелген коомунун жетекчиси 4 айдоочу каттамдан негизсиз четтетилди дегенди төгүнгө чыгарат. Теманы толуктай кабарчыбызга суроо узатабыз. Асанбек, айтсаңыз, компания жетекчилиги айдоочулардын бошотулушуна кандай себеп көрсөтүп жатат? Жакшы болот. CityLine Юг жоопкерчилиги чектелген компаниясынын жетекчиси Тимурлан Бостонбаев айдоочулардын каттамдан четтетилгендигинин себеби алар менен келишимдин жоктугун негиз келтирип жатат. Анткени аны кошумчалаганына караганда алар менен келишим буга чейин түзүлгөн эместигин жүйө келтирген. Эми ал айда кызматтан четтетилген айдоочулар болсо милицияга кайрылышып арыздан чатышкандыгын билдирген. Эми Бостонбаев өзү дагы милицияга кайрылганы жатат экен. Студия. Рахмат кесиптеш, берүүбүздү башка жаңылыктар менен улантабыз. Премьер-министр Темир Сариев соңку күндөрү анын ишине байланыштуу айтылып жаткан дооматтар боюнча атайын билдирүү менен чыгат. Бул тууралуу ал кече өзүнүн Facebook баракчасына жазды. Айрым маалыматтарга караганда өкмөт башчынын катышуусундагы чоң жыйын бүгүн өтөт. Ишемби 9 апрелде Бишкек Манас аэропорту жана Балыкчы корумдууна жолунун курулушу боюнча жогорку кеңеште түзүлгөн депутаттык комиссия жабык жыйынга чогулуп Темир Сариевди кызматтан алыш керек деген тыянак чыгарды. Ал эми премьер-министр өзү бул тыянак негизсиз жана калыс эмес экенин, себеби шашылыш чогула калган комиссия эң негизги аргументтерди укпастан саясий чечим чыгара салганын айтууда. Ажылык сапарына баруучуларды каттоо иши 2016 жылдын 11 апрелинен 11 майына чейин Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын түзүмдөрүндөгү облустук, шаардык казыяттарда жана райондук хатибияттарда жүргүзүлөт. Бул тууралуу Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын басма сөз катчысы Максат Атабаев кабарлады. Каттоо иши Кыргыз Республикасынын бардык аймактарында өткөрүлүп, жалпысы болуп 34 каттоо пункту ишке кирмекчи. Ысык Көл, Нарын, Талас, Бишкек жана Ош шаарында каттоо иши казыяттарда гана жүргүзүлөт. Ал эми Баткен, Чүй, Жалабат, Ош областарында ажыларды каттоо иши казыяттарда жана райондордо өтүп, жалпысы болуп 29 каттоо пункту ишке кирмекчи. Чыгарылышыбызды эл аралык жаңылыктар менен улантабыз. Азербайжан менен Армениянын чек арасында жайгашкан такталбаган аймак, тагыраак айтканда өзүн өзү автономиялык республика деп атап алган Карабах облусу куралдык кагылышуулардан кийин чыгымдарды эсептей баштады. Белгилей кетсек, 2 апрель күнү Азербайжандын куралдуу күчтөрү менен ортодо атышуу жүз берип, эки тараптуу салгылашуудан 40 жакын аскер каза болгон. Ошондой эле 100 ашууну жарат алып, алардын арасында жай тургундар да болгон. Карабах автономиялык облусунун тургундары 2 апрель күнү жүз берген куралдуу кагылышуулардан кийинки чыгымдарды эсептеп жатышат. 5 апрелде эки тарап ок атууну токтотуп, тынчтык келишимине макулдашкан болчу. Бирок Азербайжан бийлиги өзүнчө автономиялык регион деп аталган Карабах тараптан келишим бузулганын айтып чыккан. Учурда Талыш айылында кырдаал тынч, ошентсе да анда-санда ок атуулар байкалууда.
Мы жили спокойно, просто вот эти три дня. Биз тынч жашап жатканбыз, бирок акыркы үч күн ичинде абдан оор болду. Тынымсыз угатуулар, жардыруу, айтор баары коркунучту. Терезелер талкаланып, дуалдар кулаган. Аргасыздан жер төлөгө жашынып отурдук. Мы оттуда убежали в подвал. Абул чакан шаар Гарадис. Мындагы тургундарда каргаш алуу окуянын күбөсү болушту. Бизге карата Лелетепе адыры тараптан тынбай ок атып жатышты. Өйдө жашынып олтургандан башка эч нерсе кыла албадык. Өзүнчө республика деп аталган Карабах аймагы расмий түрдө Азербайжанга караштуу. Бирок андагы тургундардын басымдуу бөлүгү армяндар. Азербайжан менен Армениянын Карабах аймагындагы тирешүүсүнө 1994 жылы чек коюлган болчу. Андан бери кез-кези менен ортодо чоң эмес келишпестиктер болуп келген. Ошентип олтуруп өткөн жумада башаламандык чыгып, ал куралдуу кагылышууга чейин жетти. Армениянын күч түзүмдөрү жана Карабахтын куралдуу күчтөрү 2 апрелде башталган салгылашуудан 30 жакын аскер каза болуп, 100 ашууну жараат алганын айтышат. Ошондой эле 28 дайынсыз болууда. Ал эми Азербайжан тарап канча аскер жоготконун расмий ачыктаган жок, бирок айрым маалыматтарга караганда 16 аскер мерт болгон. Бул сиздерге жеткирип үлгүргөн акыркы кабарлар болду. Ушул жана башка жаңылыктар биздин сайтта да жайгаштырылган. Маалыматтар менен келиңиздер, тымак чекит KG сайтынан таанышасыздар. Мен болсо сиздер менен коштошом. Башталган иш жумаңыздар ийгиликтүү улансын.